Мындай электродду обычно ийип туруп, кадимкидей эле эки электродду ийибиз. Анан кийин Мынасында ушунча бул жерден ийибиз дагы. Экөөнү тең ийгенден кийин бул эки колго мындай кандай? Кармайбыз. Кармап, ушундай бир кылда тегиз секин басабыз. Ошо суу чыгарган жергечи, суу чыгарабыз деген жерге ошондой секин басасың дагы, анан суу болсо, ошол жерде мына электрод өзү мындай болуп жабышат. Секин немеге жакындаган сарынчы, сууга секин жакындаганда, бул крест болуп калат өзү. Суу канча көп болсо, ошончо магнитный болот дагы, тартат, крест болуп калат. Анан ошол жерди бол казыйсың. Ошо эң жакшы крест болгон жерди тегиз казыйсың дагы, ошол жерден суу чыгат да, мынтип крест болуп калат. Ал.